жөнүндө дагы деле болсо жетиштүү маалыматтар жок деп ойлойбуз да, элге кеңири тарабайт. Эми китептер чыкса көп болсо бир 500 нуска менен чыгат экен. Ал илим чөйрөсүнөн эле ашпайт. Жалпы эл билбейт. Жалпы элге болсо күнүгө же 2 күндүн биринде биз тарыхты барактап отурган жокпуз. Ошондон улам айтсаңыз, бул Кыдыр аке жөнүндө жетиштүү маалыматтар барбы бизде? Илимий чөйрөдө мындай изилдеп каза турган китептер, монография, брошюра тигүү деген барбы, жетиштүүбү, же дагы казыла элек, жазыла элек жактары көппү? Эми бу жерде мынау адабиятта, көркөм адабиятта Кыдыр акенин образын ачып бергениңизге сизге миң мертеме рахмат. Ушул китеп окуучулардын жүрөгүнөн түнөк тапсын. Анан сиздин суроо боюнча мындай да, мынау ооз-эки чыгармалардын негизинде уламыштар көбүрөөк басымдуу болуп атат да азыр. Анан эми адамдарды айтканда Токтобек Болчуруп 1993-жылы китеп чыгарган Кыдыр аке жөнүндө. Андан кийин Омурбек Султан уулу Кыдыр аке жөнүндө чыгарган китеп 94-жылы. Бул алгачкы китептер. Бул китептерде негизинен жана уламыштар, анан баягы жанында карап турган кишилер эмес,